шынчалык аябай тийип турган убагы. Өлтүргөн жапташ балабызды ушу жок кылып коюп сурап отурасыңарбы? Бизге дагы ушу үй бүлөсүнө дагы биз кандай үй бүлөсү кыйналып турса, биз да кыйналып турабыз, кан ичип турабыз. Жакшыркан өлтүргөн балдарыбызды жок кыла бересиңерби силер? Мунуларды токтоткула, үй бүлөсүнө жашоо бергиле, тоногогула, бир нерсене тийбегиле. Биз Кыргызстан боюнча суранабыз. Öldürüp çıkıyoruz biz, şundan yerimiz bile çıkıyoruz. Öldürülen yaşlıklar balağımızı çok koyup, bozdap sыздap kan ötüp atazır içimizde. Bizim Kırgızstan boyunca bizim balağımızda başka kimimizde, başka bizde gibi öğrenciliğinde. Yeni çöptüğümüz menen şundan kıynatıp duruyoruz biz. Yürüsüne tiyişmegile, mada rüsme kılmagıla, biremesine tiymegile. Irak bolsa degen, şu Kırgızstan'ın yaşmanları hazır degen, şundan kan içip duruyor. Bizge dagı şunday tırşçılık gerek Kırgızstan'a. Bütüyle yüzünün bari hazır titrip duruyor. Yaşlıkay olamızdan hazır ağın ıskası gelgesin. Dagı bir deme kılbağılı, makul var. Suranağız. İneler. Yaşlıkay şunday. Gelinler, kızlar, Müslümanlar, eceler, kardeşler, ecekeleri gelip oturatmışlar da. Güt suranağız. Bizden Kırgız eliden şu barızga tayak jölөp bolчу Kırgız eli. Baylık üçün öyle yüzüne siz otağız varız. Barına jardam berчү Çolpontağa. Bu жерде kança jardam berdi, unu jokторго unu bergen, kıştын күнү ушул маалда дайыма көмүр таратып берчи. Мына Кыргыз элиден азыр аябай Орозон убакта кандай? Орозон убагында балдардын баарына эме кылып тамак ашын бүт оозун ачып жаптырып ушундай бир жакшы нерселерди кылып берген, жакшы жардам берген эме. Мечит менен канча мечит токтоп калды мына мечит ремонт кылып аткан бүт. Ооба, бүт баары ремонт кылып бүт жакшынакай кылып аткан ушу энибизде эмнеге ушундайга учурады билбейбиз эми. Болору иш болду, бирок ушунчалык суранабыз ушу үй бүлөсүнө тынччылык берсеңер, ушу үй бүлөсү тынчтыкта жашасын. Кайра наоборот элге берчү, астыда көп максаттары бар болчу, ушу элге жардам берейин деген. Ошол максаттар аткарылбай калды. Анан энеси ооруп делем апасы, сиздин деле апаларыңыз деле Садыр Нуркожоев сиздин деле апаңызды, атаңызды жоготкондо, ушу балаңызды жоготкондо деле сиз деле кандай элдин баары ушунча баарыбыз кайгырганбыз. Ушу аябай эме кылганбыз, эми сиздин башыңыздан деле өттү ушу нерсечи. Анан ушунун апасын тынчтыкка коюп койсоңуздар жакшы болот эле. Бала чакасын, балдары деле жан багыш керек да бүгүнкү күндө. Балдар эмне күн көрөт? Ар бирибиздин үйүбүздө балабыз бар. Биз сизден суранабыз, бизден азырден же жоёлу, өлтүрөлү же ушундай мушташалы биз жамандык кылалы деп чогулган жокпуз. Бизден ушунча эл суранып атабыз. Ушу бизди тынчтыкка, ушу элди баарыбызды эки-экиден уруштурбай тынчтыкка алып келиңиздер деп абдан суранабыз сиздерден. Чоң суранабыз. Чолпон атан оңдогондон башка жамандык кылган жок да. Бүтүн Кыргызстан боюнча оңдолуп атат. Алып кеткен сар. Керек болсо ушу канчеке энибиздин колунда 300 адам иштечи кол астында. Алар да жумушсуз калып атат. Мына канча туристтер келчи. Ошо эмеге аралга дүйнө жүзүнө бүт таанылган ал нерсе. Каганатка да канча келчи эмеге илбир эс алышууга. Ага деле канча эме келчи эле, ошонун баары жабылды. Балдардын жумушсуз калтырып атасыңар. Бул эмне деген жорук. Кыш келтат. Мына элдерге жардам берчи эле. Ардан эчтекеси жок калдык. Эми суранабыз. Сиздерден чоң сураныч ушу Чолпонта элинен, бүтүн эле Кыргызстан элинин атынан ушу дүйнөдө тынччылык болсун, уруш болбосун. Биз сиздерден суранабыз. Башынан аягына чейин туруп берсиз Садыр Жапар. Аягына чейин Садыр Жапар сиз да контролго алып, Садыр Нуркожоев сиз да контролго алып, ушу бизге да бир интервьюга чыгып берсеңиздер жакшы болот элек. Урматтуу бийлик, урматтуу Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, эми биз үчүн өтө жаман иш болду. Кыргыздын бычакка таптуу уулубуз камчы Кудайдын буйругу менен о дүйнө узап кетти. Эми урматтуу бийлик Садыр Нуркожоевич, азыр ушу
тапта камчынын үй-бүлөсү, айрыкча энеси аябай аза күтүп кан жутуп турган убагы сиздерден чоң сураныч. Ореки Чолпон Ата элинин, бардык көл элинин сиздерден чоң суранычы мындан кийин ушу кысым кылбай, үй-бүлөсүнө, ушу элге кысым кылбай, мындан ары ушу элди тынч койсоңуздар деген сураныч.